Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрөрмандары! Сиздер менен биз сабактарыбызды улайбыз. Сиздер менен текст которуу сабагыбыз. Бүгүн сиздер менен «Атиббау вадудун» деген текстти окуйбуз. Атибба деген табиптин көптүк түрү, врачтар дегени, вадудун дегени бул дос пейил деген маанини билдирет. Ошондо дос пейил врачтар деп которулат. Эми биринчи сүйлөмдөрдү окуп, анан кийин эмне кылабыз? Грамматикалык талдоо кылабыз. Аби табибун махирун ва атуфун. Атам чебер жана жумшак мүнөз врач. Которулушун байкадыңар. Атам чебер жана жумшак мүнөз врач. Эми буну эмне кылабыз? Грамматикалык талдоо кылабыз. Эми аби деген сөз бул муптада. Муптада болгондуктан бул роф болот, билесиздер. Бирок роф болуусу бул көрүнбөй калды. Неге? Анткени я келүүсү менен. Я бул я өзүнөн мурдаңкы дайыма касра болушун каалагандыктан, таандык кылуучу я. Ошон үчүн бул жерге касра берип калдык. Роф аламаттары көрүнбөй калат. Аби я келгенден кийин уже насп аламаттар, роф аламаттар көрүнбөй калат да, өзүнөн мурдаңкы жалаң гана эмне болуп калат? Касра кылып окуп калабыз. Ошондо аби болуп калат. Аб мудоф, я мудоф илей болот. Эми табибун бунун хабары болот. Табибун муптаданын хабары, роф болуп атат. Махирун болсо табиптин сыфаты болот. Ва харфу атф, атуф болсо не, бул маатуф болот. Ал эми бул байланып аткан сөз мына могул махирге эмне болуп атат? Атф болуп атат. Эми кийинки сүйлөмдү окуп которобуз. Ямалу фи мусташфа кабиратин. Чоң больницада иштейт. Монун ичинде ал деген болгондуктан, ал деп алсак деле болот. Ал, хуа дамир мустатир бар да, ал чоң больницада иштейт. Эми буну грамматикалык талдоосун кылабыз. Ямалу фил мудари марфуун биддамма дейбиз. Ичинде хуа дамир мустатир бар, ал эмне? Табибке кайтат. Фи харфу жар, мусташфа бул исму мажрур. Исму мажрур, билесиздер, акырында аслий болгондо, мисалы үчүн, эч болгондо касра болуш керек эле. Бирок касра кана дешибиз мүмкүн. Бул жерден ол алифил максура келгендиктен, литтааззур, бул жерде не касралар, эч бир харакат бул жерде көрүнбөй калат. Дамма болуш керекпи, бул жер фатха болуш керекпи, касра болуш керекпи, эмне, эч бир харакат не бул жерде көрүнбөйт. Анткени алифил максуралар өздөрүнүн үстүнөн не кылбайт? Харакат кабыл албайт. Негизи бул не? Исм мажрур, бул жерде жар болуш керек эле. Биз айтабыз: мусташфа исм мажрур, мажрурун аламату жаррихи бикасратил мукаддара литтааззур деп айтабыз. Эми бул мавсуф болот, кабиратин бунун сыфаты болот. Кабиратин бунун сыфаты болот. Мусташфа бул женский род формада болгондуктан, кабиратин деп буну деле женский кылып айтып атабыз. Бул жар болгондуктан, буну деле эмне кылып атабыз? Жар кылып окуп атабыз. Эми кийинки сүйлөмдү окуп которобуз. Зата яумин самиа ан қариятин сагиратин ла я'малу фиха атибба. Ушул жерге чейин которуп турабыз. Күндөрдүн бир күнүндө ал эч бир врачтар иштебеген кичинекей айыл тууралуу укту. Эми дагы башынан бери которобуз, байкап туруңуздар. Ал, монун ичинде ал бар, ал врачтар анда иштебеген кичинекей айыл тууралуу укту күндөрдүн биринде. Эми грамматикалык талдоосун кылабыз. Зата яумин, билесиздер, зата бул найб зорф болот. Бул жерде буну зорф деп атайбыз, мафулун фих. Бул мудоф болот, бул мудоф илейх болот. Самиа бул фейл мади, мабни алал фатх болот. Хуа дамир мустатир бар, ал эмне? Жанагы эле табибке кайтып атат. Ан харфу жар, кариятин исм мажрур. Сагиратин болсо, бунун сыфаты болот. Ла нафия болот, ямалу болсо фел мудари. Билесиздер, бул эмне кылып атат? Фел мударини таанып аткан ла болуп атат. Ямалу фел мудари болуп туруп, фи харфу жар, ха исм мажрур, атибба ямалунун эмнеси болот? Фаили болот. Мына ушундай эмне болот? Ироб толот. Фақаррара ан янтакила илейха. Жогоруда айттык, сүйлөмдө эч бир врач иштебеген кичинекей айыл тууралуу укту да. Анан ал жака көчүп өтүүгө, көчүп барууга чечим кылды дейт. Мына ошол врач. Эми иробун кылабыз. Фа бул жерде не? Харф атф. Каррара фе'л мади, ичинде хува фаил бар, домир мустатир. Ал жанагыга кетет. Табипке кетип атат. Ан мастария дейбиз буну. Ан мастария ва насб дейбиз. Бул анды келет, фе'л мударини насб кылат, мастар маанисин өткөзөт. Анан бул өзү мастар муаввал болуп калат. Ушул андан кийинки келген сүйлөм карраранын мафулун бихи болот. Фи махал насб мафулун бих болот бул жак. Янтакила болсо фе'л мудари болот, насб болуп атат би ан, ан менен. Ичинде хува фаил бар, домир мустатир бунун ичинде, иля харфы жар, ха исму мажрур. Мына ушундай не болот? Ироптолот. Кийинкисин которобуз. Ва я'мала фиха, жана ал жерде иштөөгө чечим кылды дейт. Ва бул эмне кылып атат? Ол каррарага атф кылып атат. Ал жака көчүп барууга чечим кылыптыр жана ал жерде иштөөгө чечим кылыптыр. Бунун ваны харф атф дейбиз. Ямала фе'л мудари, ол ан келгендиктен янтакиланы насып кылып атат да. Муну деле эмне кылып атат? Ушуга атф болгондуктан, янтакилага атф болгондуктан эмне кылып атат? Буну деле насып кылып атат. Хува домир мустатир, ичинде фаили бар, фи харфу жар, ха исму мажрур болот. Эми кийинки сүйлөмгө өтөбүз. Ва акнаа садикайхи ан ямала мааху. Жана ал, ичинде хува домир мустатир бар, жана ал анын эки досун аны менен чогуу бирге иштегенге ынандырды дейт. Которулушун байкадыңыздар, а? Жана ал эки досун аны менен чогуу иштегенге ынандырды дейт. Эми мунун несин, грамматикалык талдоосуна өтөбүз. Ва харфу атф, акна фе'л мади, ичинде хува домир мустатир бар, фаил, садикайхи бул жерде мафулун бих, насб болгон я менен. Анткени экилик формада бул. Нун түшүп калды, садикайни болгон. Анткени мудоф илейх болуп мондай келген кезде экилик нуну түшүп калат. Ошондо билесиздер, экилик бул насб болгондо жана жар болгондо я менен болот. Бул жерде мынакей я менен болуп атат. Жана нуну түшүп калып атат, анткени мудоф болгон үчүн. Хи мудофи илейх. Анан ан мастария ва насб, фел мударин насб кылат, билесиздер. Жана өзү мастар муаввал болуп калды. Акнаанын неси болот? Мафулун бихи болот. Ямала фел мудари, бул ямалани болгон, афал хамса болгондуктан беш этиштин катарына кирип, беш этиштин, билесиздер, эробу өзгөчө болот. Аларга насб кыла турган тамгалар келип кала турган болсо, алардын насб болуусу нундун түшүүсү менен болот. Бул өзү түпкүлүгүндө ямалани болгон, бирок ан келип калгандыктан эмне болду? Нун түштү, ошондо ямала болуп калды. Бул жерде фаил ямалан алиф иснейн, ол жердеги ма харфу жар, ху исму мажрур. Мына ушундай ироптолот. Кийинки сүйлөмгө өтөбүз. Ва кану ахьянан ямалуна била мукабилин ин важаду маридан мухтажан. Которобуз. Алар кээде кайтарымсыз төлөм, кайтарым төлөмсүз иштешет болчу, эгерде муктаж оорулуу таба турган болушса. Же болбосо ошо муктаж оорулуу болуп калса, алар эмне, эч кандай кайтарым, мындай каршысысыз, каршысы жок, мындай айтканда, каршы бере турган нерсеси жок, эмне кылышат эле, кээде иштешет эле деп которулат. Эми мунун иробуна өтөбүз. Ва харф атф кана, бул билесиздер, кану деген кананын ахваттары бар. Кана бул муптада хабарга кирип, анын өзүнө ысым хабар кылып алып туруп, ысымын раф кылып, хабарын эмне кылат? Насб кылат. Бул жерде кананын ысымы бул ваул жамаа деп айтабыз. Могул жердеги кана феэл насых болот, доммага мабни, ваул жамаа анын неси? Ысмы. Ахьянан бул зарф, мафулун фих, насб болуп атат, зарф заман. Ямалуна бул феэл мудари, марфу бисубуту нун. Билесиздер, жана беш этиш бар, ошо беш этиш нундун туруусу менен эмне болот? Раф болот. Эми бул жерде бул ямалуна жумла фиълия болуп туруп, кананын неси болот? Хабары болот. Бул жерде ваул жамаа фаил болот. Би харфы жар, ла нафия, мукабилин исми мажрур. Кээде мына ушундай жар мажрурдун ортосуна ушундай ла кирип калат. Бул бинин амалын кылууга эч кандай тоскоолдук кылбайт, исми мажрур деп айта беребиз. Ин харфы шарт, важаду бул феэл, бунун фиъли шарты болот. Анан ваул жамаа важадан фаил болот, маридан болсо мафулун бих, мухтажан болсо не, бунун сыфаты. Эми ин келгенде бунун фиъли шарты келди, жабабы шарты, жазасы шарты каякта десек, бул жерде сүйлөмдүн мааниси жетиштүү, толук болуп, жабабына муктаждык болбогондуктан, бул жерде хазф кылып койдук. Ага тилчилер жайыз деп эле айтат. Фа бул жерде фау сабабия же болбосо фау такиб деле деп атасак болот, же бул жерде фау такиб деп берели. Фа атф, ахаббахум бул феэл мади, хум бул мафулун бих, алдына өткөн мафулун бих, фаилден алдыга өткөн. Ахлу болсо бул ахаббанын неси болот? Фаили болот. Кайра бул мудоф болуп, ал карияти не болот? Мудоф илейх болот. Ва харф атф, шакара, шакару деген, шакарухум дегенде, шакару бул феэл мади, доммага мабни, ваул жамаа фаил, хум не болот? Мафулун бих болот. Которгондо не болуп калат? Аларды, могул жерде хум, аларды айылдын эли жакшы көрүп калышты кийин жана аларга рахматын айтышты деп которулуп калат. Мына ушундай которулуп ироптолот. Сиздер кайра кайра ушул видеону көрүп, машыгып, өзүңүздөрдүн тилиңиздерди жана грамматикалык талдооңуздарды өнүктүрүңүздөр. Аллахым илимиңиздерге берекесин берсин. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.